Күнүңүздөр менен менин катталуучуларым, мен бүгүн көпчүлүгүңүздөрдү кызыктырып келген бизнесибиз боюнча сөз кылгым келип атат. Анткени көпчүлүк адамдар биз дагы бул бизнес менен алектенсек болобу, бул бизнести кандай адамдар жасай алат деген суроолорду беришет. Бул бизнести 18 жаштан өйдө, чыныгы көкүрөгүндө каалоосу чоң, максаттары чоң адамдардын баардыгы жасай алат. Ал эч кандай бизде социалдык абал, билими же болбосо жашы чектелбейт. Ким өзүнүн жашоосун чындап эле жакшы жакка өзгөртүүнү каалагандар баардыгы жасай алат. Анткени бул бизнесте сиз жалгыз эмессиз, сизге дайыма жол көргөзгөн наставниктер болот. Биз барбыз сиздерге жол көргөзгөн, дайыма ар бир кадамыңыздарды көргөзүп, моуну жаса деп көргөзүп турган адамдар болот. Ошондуктан бул бизнести баардыгы 18 жаштан жогору карай баардыгы жасай алат деп баса белгилеймин. Ал эми бул бизнести жасоодо бир канча адаттарды, жаңы адаттарды кабыл алууга туура келет, эски адаттардан арылууга туура келет да. Ошол жаңы адаттардын бири бул бизде китеп окуу болду. Негизи эле ала турган болсом, жеке мен өзүм китеп бала кезден эле көп окучумун, бирок ал учурда көрсө биз туура эмес китептерди окуйт экенбиз эле. Ушул бизнеске келгенден кийин мен өзүмдүн багытымдагы туура китептерди окуганга үйрөндүм. Албетте бул дагы менин наставниктеримдин, менин жетекчилеримдин үйрөтүүсү менен болду. Мен буга чексиз ыраазымын. Биз адамдар негизи эле эки нерсеге эң акырында акча жумшайт экенбиз да. Бул биринчиси ден соолук, экинчиси акча каржысы жөнүндөгү билимге. Ошон үчүн 95% адамдар ден соолугу начар, ийгиликке жетпей, же болбосо акча каржысы аз, дайыма финансылык давлениеде жүргөн адамдар болуп саналат экен да. Эгерде мисалга ала турган болсок, биз үй салабыз, анын ичин шкафтарга толтурабыз, мебелдерге толтурабыз, килем, кечек, кийим, ушундай нерселерге эң биринчи кезекте, же болбосо той, ушундай нерселерге эң биринчи кезекте акчаларды жумшайт экенбиз да. Ал эми ден соолукка качан гана ден соолугубуз болбой калган учурда акча жумшайт экенбиз, бирок уже кеч болуп калат экен ал. Анткени ден соолукту бир жоготуп алгандан кийин аны кайра дары менен калыбына келтирүү бул өтө болбой турган эле нерсе болуп саналат экен да. Ошондуктан баардыгыңыздарга бул видеодон кайрылат элем. Пока сиздердин ден соолугуңуздар жакшы мезгилде, азыр менин ден соолугум жакшы да дебестен, азыртадан кам көрүңүздөр, ошол ден соолуктун алдын алыңыздар. Мисалы, машина сатып алсаңыздар деле, ар бир ай сайын сиздер аны ремонтко апарасыздар, майлайсыздар, дагы башка жуудурасыздар. Ушинтип ага кайсыдыр бир деңгээлде салып турасыздар да, берип турасыздар. Ошол сыяктуу эле ден соолукка дагы берип туруш керек. Аны бир эле бүгүнкү күндөгү могу жеп ичкен тамактар менен эле чектелбестен, кошумча табигый витамин, минерал ушундай нерселер менен берип, эс алдыртып, физзарядка жасап, ушундай нерселерди аткарып турушубуз керек экен. Ал эми экинчиси, акча каржысы жөнүндөгү нерсеге, билимге эң акырында биз акча жумшайт экенбиз да. Болбой калганда, качан гана банкрот болуп, болбой калганда анан наставник издеп баштайт экенбиз, андан кийин гана акча жумшап баштайт экенбиз. Эгер биз баардыгын токтотуп, биринчи ушул эки нерсеге биринчи кезекте акча жумшасак, анда биз дүйнөдөгү эң бактылуу адам болмокпуз. Финансылык жактан эч кандай көз карандысыз болмок экенбиз да. Ошондуктан баардыгыңыздарга да бүгүнкү бул видеодон чакырып кетем. Пока сиздерде аз да болсо жашооңуздар жакшы болуп турган учурда, сиздер акча каржысы жөнүндөгү билимге көбүрөөк убакыт жумшаңыздар. Ден соолукка көбүрөөк алдын ала чыгаша кылыңыздар деп айтар элем да. Ал эми мен бул бизнеске келип кандай китептерди окуп баштадым? Бай адамдардын өмүр таржымалы боюнча окуп баштадым. Бай адамдар кандай ойлонуулары тууралуу окуп баштадым. Бестселлер китептер, мисалы, Роберт Кийосакинин китептерин, бизнес темасындагы аябагандай көп мындай китептери менде бүтүндөй сериялары бар да. Бизнес 21-кылымдын бизнеси деп мынакей. Бул менин эң биринчи окуп чыккан китебим болгон. Мен бул китепти аябай жакшы көрөм. Бир эле жолу эмес, бир канча жолу окуп чыгыш керек китепти. Биринчи окуганда көп деле түшүнө бербейсиздер. Сиздерге кайсыдыр бир деңгээлде кызыксыз эле болгондой сезилет да. Ошондуктан бир канча жолу окуп чыгыш керек. Мен эң биринчи окуп чыккан китеп мына Бизнес 21 века, же болбосо 21-кылымдын бизнеси деген китеп болгон. Андан кийин мен уже түшүндүм, что менин ушундай китептерди көбүрөөк окушум керек экенин. Бир топ азыр менде китептер бар, мисалы, Богатый папа, Бедный папа, Роберт Кийосакинин бүт могу сериялары бар. Андан сырткары бул Дональд Трамп менен дагы китептерин көп окуйм. Бул жерде мына Дональд Трамп менен Роберт Кийосаки экөөнүн биргеликте жазган китеби, Харт Эйкер, Думай как миллионер, Наполеон Хилл, каякта турат Наполеон Хилл, Думай и богатые,
Наполеон Хиллдин дагы китептерин көп окуймун. Андан сырткары мен Брайан Трейсинин китептерин көп окуймун. Джордж Клейсон мынакей «Самый богатый человек в Вавилоне». Андан сырткары Бодо Шефердин китептерин көп окуймун. Мына ал жерде «Мани или азбука денег» деп турат. Бул өзү негизи жаш балдарга ылайыкташылып жазылган. Бирок ошондой болсо дагы мен ар бир чоң кишилерди дагы окуганды сунуштамакмын. Анткени бул жерден өтө жакшы бир маанини түшүнсөк болот да. Мага өтө жагат мына китеп, өтө бир кызыктуудай болуп жазылган. Андан сырткары Сайтмурат Давлетов. Бул Сайтмурат Давлетовдун мына жерде «Деньги сетового маркетинга» деп турат бул китебинде. Ушундай бир топ китептерди окуймун. Ким Киясаки айта берсем аябагандай көп да Ким Киясакинин китептери. Күн сайын жарым саат өзүмдү ушундай китеп окуганга атайын убакыт бөлөмүн. Телефон баарын өчүрүп коюп күнүгө жарым сааттан китеп окуймун. Бул ийгиликке жетүүдөгү эң негизги сыр, эң негизги ачкыч болуп саналат. Андан сырткары мен көп акчаларды төлөп международный деңгээлдеги, эл аралык деңгээлдеги семинарларга катышамын. Ал семинарлар биринчиси ошол ден соолукка керектүү болгон продукциялар жөнүндө маалымат алуу үчүн химия, биология илимдеринин докторлору, медицина илимдеринин докторлорунун обучениелерине, именно окутууларына катышам, ошол биодобавкалар жөнүндө. Андан сырткары бизнес темасындагы. Бизнес десе, мисалы азыр мен сени бизнеске окута коём, бизнеске үйрөтө коём, бай жашаганга үйрөтө коём деп өзү эч кандай өзүнүн деле жыргаткан кирешеси жок. Ар кандай тренерлер көбөйдү. Туш келген эле андай тренерлерге баргым келбейт. Мен өзүмдүн жеке чындыгында өзү бүгүнкү күндө практика ошончологон акчаларды, мен каалагандай акчаларды өздөрү таап аткан, миңдеген адамдардын жашоосун жакшы жакка өзгөртүп аткан өтө күчтүү бизнес тренерлерим бар. Ошолордун обучениелерине катышам. Буюрса жакында августтун 9, 10, 11 күнү Казакстандын Астана шаарында өтө чоң семинарыбыз болот эл аралык деңгээлде. Ошол семинарга барам. Ал жерде ушул именно бизнес жөнүндө сөз болот. Венгриядан мультимиллионер, долларовый миллионер болгондо дагы миллиондогон адамдардын жашоосун жакшы жакка өзгөрткөн Атила Гидафалбы деген өтө бир элеме бизнесинде 25 жылдык тарыхы бар киши келет. Ошонун обучениесине барам. Андан кийин Венгрияга барам буюрса. Ушундай билим үчүн өзүмө дайыма убакыт бөлөм, билим үчүн акча жумшайм. Анан ошол билим бизге кайра акча алып келет. Көпчүлүк адамдардын катачылыгы ушул цетовойго келет дагы билим алгысы келбейт. Мисалы сиздер элементарный медик болуш үчүн деле 7-8 жыл окуйсуздар. Медиктин зарплатасы ашып кетсе 10 000. Ошол үчүн деле 7-8 жыл серьезно кабыл алып, окуп, анан кийин гана барасыздар да. Именно биздин компанияга келгенде эле, ой, семинарга компания өзү төлөбөйбү? Неге силер төлөйсүңөр деп сураганы мен аябай таң калтырат. Контрактты окуу жай өзү төлөбөйбү деген ой эч качан келбейт. Аны милдеттүү түрдө төлөшөт. Бирок мындай билимдерге акча төлөгүлөрү келбейт. Ошон үчүн 95% адамдар кадыресе жөкөнүкөй жашап атышат да. Мен аябагандай сүйүнөмүн. Кимдир бирөө болбогон ушактын артында сүйлөп жүргөн учурда мен өзүмдүн убактымды, баалуу убактымды ушундай китептерге арнаймын. Кимде ким бул бизнес кызыктырган болсо кайрылыңыздар. Кандай китептерди окурду жана ошондой эле кандай семинарларга барса болору тууралуу мен аябай кеңири деңгээлде сиздерге маалымат бере алам. Мына бул менин китептерим, өзүңүздөр көрүп тургандай эле. Ар бир айда мен 2ден жок дегенде 2ден китеп алганга аракет жасайм. Ушундай сонун. Ал эми ушунчалык китептерди окубай, билбей туруп эле көчөдөн бир адамды көрүп алып эле, туура эмес иштеген бир адамды көрүп алып эле, ой, сетовойду мен билем, сетовой мындай деп ырдап жүргөндөр сиздерге да кайрыла өтмөкмүн. Бир китептин бетин ачпай туруп, ошол сетовой жөнүндө бир 2 саат убакыт бөлүп укпай туруп, жөн гана өзүңүздөрдүн билбеген темаңыздарды сурап, сүйлөп уят болбоңуздар демек элем. Анткени сиздер күлгөн сетовой бизнестен миңдеген адамдар айына 100 миңдеген, миллиондогон акчаларды таап жүргөндөр бар. Андыктан эгер сиз сетовойду билем деп, бирок бир сом акча таппай жүрсөңүз, анда сиз билбейсиз. Келиңиз, кайрылыңыз, билип алыңыз. Сетовой деген кандай система экенин. Ушул бүгүнкү менин темам. Айымдар айрыкча сиздерге көбүрөөк басым жасаймын. Сиздер өзүңүздөрдү көбүрөөк өнүктүрүшүңүздөр керек. Анткени биз бала тарбиялайбыз. Келечектеги коомдун ээлерин тарбиялайбыз. Сөзсүз түрдө биз үйдө отурам элебизден китеп окуганга үйрөнүшүбүз керек.
бекеринен айтылбайт, телевизор көргөндөрдү китеп окугандар башкарат деп. Андыктан китеп окуган бекер нерсе, ага акча кетпейт. Биз ушул бекер нерселерге акча жумшагыбыз келбейт дагы өзүбүздүн жашообузду жаман жакка буруп алабыз. Мисалы, эртең менен туруп 10 мүнөт зарядка жасап койгон бул бекер нерсе. Ошол нерсени жасабайбыз, биздин ден соолугубуз кетип атат. Бирөөгө жакшы сөз сүйлөп коюш бул бекер нерсе. Ошол нерсени жасабайбыз, биздин адамдар менен мамиле түзөбөй атабыз. Жылмайып жүрүү бул бекер нерсе. Биз ошол нерсени жасабайбыз, жүрөгүбүзгө мээрим толбой атат. Китеп окуган бекер нерсе. Биз ошол нерсени жасабайбыз. Ошондуктан бүгүнкү күндө бирөөдүн кемчиликтерин көп санда көрүп отурабыз. Андыктан келиңиздер, биринчи ушул бекер нерсени чын дилден сүйүп жасайлы. Анан жаратканым бизге берет. Эгер ушундай темалар кызыктырса, кандай китептерди окуу кызыктырса, менин WhatsApp номерим 0772 40 86 84. Именно менин бизнесим кызыктырса дагы сөзсүз түрдө кайрылыңыздар. Анан мен кеңири деңгээлде маалыматты эч кимге кайрылбай туруп, мага гана кайрылган адамдарга, мага чындап ишенген адамдарга гана аябай кеңири деңгээлде бере алам. Ушул эсиңиздерде болсун. Саламатта болуңуздар.